Ассалому алейкум, кутман кушпак күнүңүздөр менен. Бүгүн 10-октябрь күнгө дүйшөмбү, биринчи күн. Биринчи күндөгү курстар менен сиздерди эртең мененки курстар менен тааныштырабыз. Кайсы өлкөдө жүрсөңүздөр деле, сиздер лайк басып, комментарий жазып коюңуздар. Бүгүнкү күнгө Ош областынын Ноокат шаарынан сиздерге бүгүнкү курстар кандай болду экенин билип бермекчибиз. Сиздерге чын ден соолук, узун өмүр каалайбыз. Россиянын кайсы өлкөсүндө болсо да, сиздерге Ноокат шаарынан жалындуу салам айтабыз. Азыр банктардын жанында көрүшөбүз. Лайк басып, комментарий жазып коюңуздар, бизден алыстабаңыздар. Азыр бүгүн эртең менен канча болду экен курстарды көрүп беребиз. Биринчи эле биз Бакай банкка келдик. Бакай банкта 83 сом доллар, 81 сом евро, 1 сом 30 тиын рубль экен. Рубльдин курсу, эртең мененки курс 1 сом 30 тиын экен, урматтуу туугандар. Урматтуу туугандар, Азия банкка келдик. Азия банкта 83 сом доллар, 80 сом 50 тиын евро, 1 сом 31 тиын рубль. Бул жерде рубль курс күчтүү экен, урматтуу туугандар. Ушул жерден алмашсаңыз болот экен Азия банктан. Эртең мененки курс ушундай болуп жатат. Урматтуу туугандар, биз азыр Финка банкка келдик. Финка банкта 82 сом 70 тиын доллар, 82 сом, 80 сом 70 тиын евро, 1 сом 30 тиын рубль экен. Бул жерде деле рубльдин курсу. Биз азыр Эко Ислам банкка келдик. Эко Ислам банкта 81 сом доллар, 79 сом евро, 1 сом 30 тиын рубль экен. Баардык жерде эле бүгүн эртең мененки курс ушундай болуп атат. Кудай кааласа, көтөрүлүп калышы мүмкүн. Обедтеги чыгарылышыбызды менен сиздерди тааныштырабыз. Бизден алыстабаңыздар. Ноокат кабар 24 каналы ушу менен сиздер менен коштошпойт. Кудай кааласа, обедте көрүшөбүз. Тынч болуңуздар, жакшы, аман эсен болуңуздар. Баарыңыздарга Ноокат шаарынан жалындуу салам айтмакчыбыз. Дүйнөнүн кайсы бурчунан болсо деле көрүп жатсаңыздар, бизге лайк басып, комментарий жазып коюңуздар. Битте лайк басып койсоңуздар, бизди колдоо иретинде жакшы болот. Баарыңыздарга түшкө чейин коштошобуз. Саламу алейкум демекчимин.